Бул жаңы чайкма менен суугаруу экен, суугат иштерине насос менен сындай кылып пайдаланат экен. Арыктагы сууну эле алып туруп, могу аянтка талаага чачып атат сындай кылып эгиндин башына. Бул жакта эмне эгилген? Беде. Беде бар бе? 160 градуска айланат полностью. 360 градуска. Бир тегеренет. 160. Бир тегеренет. 24 метр, 25 метр кечет. Айланып. 24 метр тегеректе айланат, а? Тегеректе айланат, А бул эң чоңуна коюлат. Эң чоңусу 25 метр. Жакыныраак турасың ба? А өзү эле автоматтык түрдө тегеренет суу. Автоматтык түрдө тегеренет. Суунун шаары менен эле. 160 градуска, ооба. Мына 25 метр алып атат. А мына обычно эле пожардын шлангасы. Диаметри 80. 80'lik bu. Ушул ар бир точкага биз 3 сааттан коюп атабыз. Мына беде. Беде суугарып атабыз. 7 күндүк жамгырдан жел өткөн суу жакшы деп. Бул эми жамгыр сыяктуу болсо анан эффектүүлүгү эле кандай болот экен? Эми көрүп жатабыз эми жоктон көрө жогору дегендей болуп атпайбы эми? А бул жакта насос иштеп атат, э? Бул жакта насос иштеп атат. Кадимки эле арыктагы сууну ала бересиздер. Кадимкидей эле арыктагы сууну ала беребиз. А могу шлангалар турбайбы ошолор, э? Шлангалар, 100 метр, 150 метрге чейин кошсо боло берет. Ар бир шланганың узундугу 25 метрден. Кайракы жерлерге жакшы, мотор менен иштейт. Бул градустарын коюп койсо эле чача берет турбайбы? Регулировка кылат мынакей. Жыгыттыңабы? Ооба, кулады. Бул канча саатка чейин тынбай иштей берсе болот мотор? Эми эртең иштетпейм десең 3 саат, 4 саатка чейин. 4 саатта максимум 4 саат. Бул жыйнадыңыздарбы, э? Bir metre bir tonluğa çeyin, he? Ha, 80'lik minimum ya, pazar için. Ha, bunu da hazır haftaya mı ki abi? Buna abi, maydala beri yok da. Bu loşun da hazır, mojeden 100 metre alat kestir. Tekrenip tekrenip tetik başına su jetpek atır be ben de. Jetkir çıkayım bu kadar. Çıldırıp tır alat ha? Çıldırıp çıldırıp. Evet. Oşaka çeyin. Ha, bu şlangan kança metre çeyin tartsa alat ken? 150 metre. 150 metre çeyin, he? 200 geçeyim de tartı öğretem, mapor boş durayım. Yine bir güç gerek de almasın. Abi bir 3 önüyle, 75 ile boş tutalım, 2 öğret. 25-25'ten 3 şlanganı. Evet. Böyle komplekte 4 tane. Şlangazı benim çoğu gelgen de bunlar, he? Evet. 80'dir.